Абакир Байсалов курулуш тармагында көп жылдардан бери эмгектенип келет. Анын бир айлык акысы орточо эсеп менен 15 миң сомду түзөт. Ал буга чейин Орусияга чейин барып иштеп келген. Каарманыбыздын айтымында биздин өлкөдө айлык маянасы аз төлөнөт дейт. Ошого карабастан коомдук транспорттордо жол киренин кымбатташы шаар тургундарына оор эле болуп каларын айтат. Элдин мнениясы укпайт башчысы. Сизге оор болот. Конечно, оор болот. Иштеген айлыгын ала албай жүрсөң бул жерде. Же нормальный жумуш болбосо. Оор да, конечно. 12 сомго көтөрүп. Мына студенттерге бересиң, балдарыңа, чакалдарга оор болот, бул жакшы. Эскерте кетсек, 27 сентябрда Борбор калаанын башчысы Албек Ибраимов Кыргыз улуттук китепканасында өткөн жыйында Бишкектеги жол кире акысын 12 сомго көтөрүү боюнча оюн айткан. Анткени айдоочулардын чыгашларын жаппай келет деп түшүндүргөн. Бирок жол акыны көтөрүү менен бирге 5 категориядагы жарандардын тобуна жеңилдик берип, бекер жүрө турган кылаарын айткан. Андан тышкары шериктеш мамлекеттерде коомдук транспорттордо жол акылары кымбат экенин мисал келтирип, кыргыз акчасы менен эсептегенде 18 сомдон 35 сомго туура келерин билдирген. Вчера на Национальной библиотеке мэр столицы Албек Ибраимов презентовал программу социально-экономического развития города. Кече Бишкек шаарынын мэри Албек Ибраимов Борбор калаанын 2017-2020 жылдагы социалдык экономикалык программасын тааныштырган учурда жол кире акысы кымбаттарын айткан. Бирок бүгүнкү күндө шаардык кеңешке бул туурасында расмий иш кагаздары келе элек. Бизге жол кире акысын көтөрүү маселеси түшкөн болсо, шаардык кеңештин депутаттарынын талкуусуна коюп, андан кийин гана бул көтөрүлгөн маселени дыкат карап чыгып, жооп беребиз деген ойдомун. Борбор калаанын башчысы Албек Ибраимов Бишкек шаарындагы коомдук транспорттордо жүрүүнүн жол кире акысы 12 сомго чыгарын билдирген эле. Бул туурасында Бишкек шаарынын тургундарынын оюн билели. Мен оюнча 10 сом эле нормально. Акы 10 же 12 сом айырмасы эмес. 12 сомго чыгышы туура эмес го. Карапайым калкка баары үчүнтөккө кыйын эле болуп калат го. 12 сом болсо. 2 сом тоже. Мэр мындай сунушун декабр айында Бишкек шаардык кеңештин алып чыгарын жана депутаттардын талкуусуна коёрун белгилеген. Бул туурасында коомдук транспорттордун айдоочуларында оюн билдик. Алардын айтымында буга чейин эле кечки саат 9:00 баштап 12 сом экенин белгилеп, жол кире акысы 2 сомго көтөрүлсө анчалык деле кыйынчылык жаратпайт деген ойдо. 9:00 кийин деле 12 сом төлөп чыкты азыр. Чындай чындай. Анан кийин 2 сом элге кыйынчылык деле алып келбей туруш керек деп ойлойм. Автобустар келгенден бери 20 сомдон кылабыз деп айтып атышпайбы негизичи. Эми чоңдор айтканды кылабыз да эми. Чоңдор кандай десе ошондой болот да. Эми жаратат да, конечно, машина бузулат. Оңой эмес, бир күн кечиккен болуп жүрөбүз шолпоңдоп. Көрүп атасыңар го өзүңөр. Ар кандай болот темири. Айрым массалык маалымат каражаттарына таянсак, өкмөт башчы Сапар Исаков Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университетинин студенттери менен жолугушуп, алардын суроолоруна жооп берип жатып, бул маселеге да токтолгон. Бишкекке Орусиядан 500ге жакын автобус алып келүү боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Бул тууралуу премьер-министр Сапар Исаков студенттер менен болгон жолугушууда билдирди. Аны менен катар маршруттук каттамдардагы жол кире акысын 12 сомго көтөрүүнү колдобой турганын билдирип, азырынча бул боюнча кабарым жок, тактап анан дагы айтам деди. Бишкек шаарында ушул тапта кичи автобустун жол акысы 10 сом, ал эми автобус жана троллейбустуку 8 сом. Белгилей кетсек, Борбор калаада жеке менчик 115 маршруттук такси каттамы элди тейлеп келсе, мындан тышкары мамлекеттик 11 автобус жана 8 троллейбустук каттамдар кызмат кылып келет. Жолдар Бузумов, Азамат Жумадилов, Next TV күндүн темасы үчүн.